Ташиевдер, Эдулар деген МЧСке ыйгарып, муну кайра жапжаңы эле салынган нерселерди өзүнүн вкусу менен ремонттотуп, ремонттоп жасап, жасап, анан иштетишмек. Анан өзүнүн келечегине. Мамлекеттин эсебинен жасатышмак. Мамлекеттин эсебинен, МЧСтин эсебинен жасатып, андан кийин анан приватташтырмак булардын келечеги, мен ойлоп атам да. Полноценный эми бүтүрүп, анан эми иштеп баштаганда келип туруп тартып алышты. Түздүк дегенде, анан булар алып койду. Сизди камады. Мени болсо камады. Алып барып, биз макул Канча убакыт камады? Канча? 1,5 ай 1,5 ай. камады. Ошондо анан Нарындын ГКНБсында жаттыңызбы? СИЗОдо жатты. СИЗО, Нарындын ГКНБсынын СИЗОсунда, э? Жок, жана жалпы эле түрмөсү. Жалпы. Ал тигилер алып барып, ошого каматты. Анан ал жерде мен 1,5 ай жаттым. Анын үстүнө мен Канча жаштасыз сиз? Мен 70тен аштым азыр. 70тен ашкан кишини ошентип алып барып туруп камап, могу жакшынакай гүлдөтүп койгон жерин тартып алыш үчүн Анан соодалашыптыр. Көрүп атасыз, ушул жер, мына буягы эле жагын карап көрсөңүз, ушундай жер болчу, таш кулаган, момундай эле бет. Анан мына мен биягын, кайра биягын тартсаңыз, кандай контраст. Могу ар бир көчөсүн чакалап сугарып, мына көрдүңүзбү, 3 метр, 5 метр болуп калды көчө.